кыргызстанда акыркы суткада элүү төрт адамдан коронавирус табылып үч бейтап каза болгонун саламаттык сактоо министрлиги билдирди маалыматка ылайык бишкек шаарында жыйырма беш ош шаарында эки чүй облусунда тогуз талас облусунда эки ысык көл облусунда алты жалал абад облусунда он адамдан илдет табылды акыркы суткада эки жүз жети адамдан илдет сакайып чыкты бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан үч жүз жетимиш сегиз бейтап амбулатордук түрдө бир миң тогуз жүз он адам дарыланууда кыргызстанда пандемия башталгандан бери эки жүз миң жүз жетимиш беш адам коронавирус жуктурду алардын ичинен эки миң тогуз жүз отуз беш адам каза болду